Мен Токтогул районунун Терек Суу деген айылынан болом. Үй бүлөдө 5 бир тууганбыз. Үй бүлөм бул менин бул жашоодогу эң ыйык байлыгым десем болот. Ошолор менин жашоом десем болот. Мен эң улуу бизде улуу эжем аты Элизада. Ал 82-жылкы. Негизи үйдө 5 бир тууганбыз. Эң улуу эжебиз Элизада, андан кийинки байкем Руслан, андан кийинки менден 1 жаш улуу эжем бар Нурзада, андан кийин Нурлан деген бала бар, үйдө красавчиктер. Аны Чолпунай деген Чопа деп коебуз да үйдө. Карындашым бар, 5 бир тууганбыз. Эң күчүү, эң кичинекейбиз, эркебиз, ошо карындашыбыз. Экөөбүз эле бойдокпуз үйдө. Калган бардыгы турмушка чыгышып, балалуу чакалуу, байкем үйлөнгөн. Ошо карындашым экөөбүз эле калдык. Үйдөгүлөрдүн айтымына караганда, жакшылуу болуп окшойт. Анткени өзүмдү мактаган эмес, бул үйгө карамдууракмын. Үйдө эмне болуп атат? Жумуштан сырткары колумдан келишинче бир туугандарыма, ата-энеме жардам бергенге аракет кылып турам. Бардык жактан колумдан келишинче. Анткени үйдүн кичүүсү менмин. Ата-энемди мен карашым керек. Буюрса, жубай эле болуп калсам экөөлөп карайсың. Мен 1 класстан 9 класска чейин Токтогул районунун Терек Суу деген айылда, ошол жерде Курама Улуу Турусбек орто мектебинде билим алганмын. 9 классты бүтүп, мен бул жакта Мураталы Күреңкеев училищада 4 жыл билим алгам. Кыргыз улуттук аспаптар бөлүмүндө окугам. Андан сырткары консерваторияда 1 жыл эстрадный вокал бөлүмүндө окуп, анан окуя койгом. Анткени ошол убакта ырчы болуп чыгып калгандыктан, көп экзамендерден калып калып, гастролго, концерттерге менен кетип калып, анан сабакты мен мындай эле бүткүм келген жок. Ошондуктан өзүмдүн эмем менен ал жактан кетип калдым. Кудай кааласа, жакшы ойлор бар, улантып бүтүрө турган. Кичинекей кезимден ушул ырчылыкка кызыккандыктанбы, айылда конкурстар, концерттерге катышып, ырчы болгонду абдан каалачумун. Андан кийин ырчы болоюн деп чечкем. Ошол кыялым орундалып келатат, буюрса, баары жакшы эле. Мен бул суроону өзүмө дагы көп жол сурап көргөм. Анткени ырчы болбосом мен балким ким болмокмун? Эмдиче үйлөнүп, айылда. Мен негизи 9 класска чейин бул жака эмеге Күреңкеевке келатканда атам алып келип тапшырган да. Эгер экзаменден бюджетке өтүп кетсем, окуйм деген контрактка өтүп калсам, айылга кетем, силерге жардам берип калам депчи. Анан келип, Кудайга шүгүр, бюджетке өтүп кеткен бул жака окугачы. Андан кийин болбосо, балким башка жактарда иштеп, же болбосо айылдагы ата-энемдин жанында малдарын багышып, үйүнүн эмес баласы болмокмун да карап. Көрмандар бул чыгармачылыктагы менин эң сыйлуу адамдарым десем болот. Ар бир көрман мен үчүн мындай башкача орду бар. Ошондуктан көрмандар мен чыгармачылыгымды баалаган адамдар деп ойлойм. Чыгармачылыктагы мен байлыктарым десем болобу? Көп колдонгон сөзүм буйруса деген сөздү көп колдоном да, өзүм байкап. Бирдеке жазсам дагы буйруса алдыда мындай болгон тат буйруса деп айтам. Анткени жакшы сөз экен. Кудай таалам буйруса болот, буйруса болбойт да.
үй бүлөлүк чоң бир жумуштарды кеңешерде өзүмдүн чечкиндүүлүгүм жетпей калат да. Албетте бир нерсени ата энем менен кеңешишим керек болот. Бир туугандарым менен, же болбосо жакын досторум менен кеңешем. Анткени кыргызда жакшы сөз бар, жети өлчөп бир кес дегенчи. Анткени туура эмес кылып алсаң, жашоодо сынып калышың мүмкүн. Албетте мен болочок жубайымды дагы ошол ата энеме дагы менен кеңешип көрүшүм мүмкүн. Анткени бул менин жашоомдо чоң бир көйгөйлүү нерселердин бири деп ойлойм. Удайдан корком. Негизи анан жаныбарлардан, жыландан корком. Кичинекейсинде көңүлүм калып калган. Ушу жыланды билбей мынтип кармап, талга чыгып атат. Кармалгам да. Ошодо мындай болуп кетет го. Ошодон кийин жыландан корком. Итке жакыныраакмын. Мышыкка кыздар жакыныраак болот болуш керек. Мышыктын кырыллаган жакпайт да. Кыр дейт го. Итме мындай ойносоң болот, жакшы. Чыгармачылык адамдарга тиешелүү. Чыгармачылык адам эмес, бул жылдызору, акчасы көп адамдарга дагы тиешелүү болуш керек деп ойлойм. Анткени адам баласында канчалык акча көбөйүп, популярность ошончолук көбөйгөн сайын адам өзүн байкабай калышы мүмкүн. Анткени ошол нерсенин жанында адамдары мактоо, кечке мактоого берсе адам өзүн контроль кыла албай калып жоготушу мүмкүн да. Эми жылдызору жаман нерсе. Андан Кудай сактасын. Жылдызору көрө элек болушум керек. Өзүмдү ар дайым контроль кылганга аракет кылам. Анткени бул жылдызору жаман нерсе. Адамдык сапаттан чыгып каласың биринчиден. Көп адамдарга жакпай каласың. Айрым бир адамдар айтып калат. Таарынып бир нерсесине, тойлоруна, бир нерселерине бара албай калсам, сен жылдыз болуп калыпсың, бизди карабай калыпсың деп. Баардыгына бирдей тегиз карай албайсың, ошондуктан колуман келишинче өзүмдү жакшы кылып, жөнөкөй болуп жүргөнгө аракет кылам. Кайсы жаныбарга окшоштуруп көрбөпмүн, бирок көпчүлүгү баягы тамаша кылып мен Спанч Боб окшоштурушат. Кайсы бир жаныбарга окшош экенин деле билбейм. Мен биринчи жолу сахнага баягы өзүмдүн жекече ыр жаздырып, алгач ирет жаздырып, радиолордон кеткен бир жаным деген чыгарма болчу. Ошол чыгарманы Сема Байкенин концертинде ырдагам, спорт ордосунда. Мен де андай анчалык радиодон угса элдер билип калат экен да. Анан кийин биринчи жолу сахнага мени Нурлан Насип деп чакырганда, аябай менде башкача сезимдер болгон. Чыкканда багы базып кетип атып, бутумда автоматически катып калып элди көргөндөчү. Жана дымдар чыгат го. Дымдардын өзүнчө дем албай ошентирдагам да. Ошол чыгармамдын припевин ырдап берейин да. Эгер билсең жүрөгүмдүн эси сен, сезимдерди бөлүндүрүп ээрчеткен. Эгер билсең жаным, ошондойсуң жаным, ойлорума бөлүк салып ээрчиткен деген чыгарма болчу. Менин атым Нурлан.
фамилиям Насип болгондуктан мени көбү Насип деп эме кылышат да. Өзгөчө ошко барганда, Насип деши. Кел ашейзика деши. Күлүп калам да өзүм, эме болот. Байке менин атым Нурлан. Десем, Насип деген жакшы да деп. Анан кийин эми бу Нурлан деп атымды коюп калганымды атам койгон экен. Руслан Нурлан деп койгон да, өзү улуу байкем аты. Анан кийин мен классташым бар, досум бар Айылда. Чогуу бир класста окуп, 11 жыл. Улан деген. Экөөбүз бир күндө жарык дүйнөгө келип, анын атын Уланбек, менин атын Нурланбек койгон да. Менин атым Нурланбек. Анан кийин атамдын аты да Насипбек болчу. Анан кийин бул фамилияны Тынчтыкбек Кожобеков деген продюсер бар. Ошол байкеме жаңгырдап чыгып атканында, баягы ырыбыз жастырып бүтүп радиого берерде, кандай кылып беребиз деп, ар кандай аттарды айтып атып, анан кийин давай Нурлан Насип болосуң деп айткан да. Анткени жумушуңдун башы насиптүү деген, насип деген жакшы сөз экен да. Насиптүү болсун, жемиштүү болсун деп Нурлан Насип атын койгон. Ошодон кийин Нурлан Насип деген ат менен шоу чөйрөдө ырдап келатам. Калп болмоптун. Алдыма чыккан талкалашты жинбе дегендерчи. Анткени жашоодо мындай го, жакшы болуп эле жүрөп, бирөө жинбе тийсе сразу кетесиз. Эмеге айланып кетет го. Жинбе тигендердин эмесин көрсөтмөкмүн. Сонун тамак пиширам. Картошка курай алам. Студент болуп окуп жүргөндө, общежитиеде жашаганда, ошо макарон куруп, картошка кургандарды үйрөнгөм. Бизде үйдө кыздар көп болгондуктан мурун тамак деле жасабачык. Амма жатаканада ач болгондо үйрөнөт экенсиң да. Жумуртка куруп жейм ач болгондо, үйдө эч ким жок болуп калганда өзүмчө. Эми азыр бардык жакшы болуп калбады. Магазинде бардык готовый тамактар сатат, алып келип жесең болот. Ошолорду билем, бирок ачкай албайм. Оору деп койсом. Мен үчүн Instagram оору болуп бартат чындап. Эртең туруп эле ушуга кирип, анткени подписчиктериң көбөйгөн сайын, мисалы үчүн бир сүрөт же видео жүктөсөң, обсуждение көбөйөт да. Сен жөнүндө жаман дагы, жакшы дагы, анан талаш уруш болуп, анан кызыгат экенсиң, эле кызыгыштуу эткенсиң. Анан алаксаганга аракет кылам. Instagram мен үчүн жашоодо көп деле нерсени эметпейт. Бирок чындыгында жана айткандай эле оору болуп калат экен, кирбейм деп эле бир карасаң ичинде олтурган болосуң. Сулуу кыздардын страничкаларына көп кирем. Жакса лайк басам барына. Лайк басып. Эми лайкты аябай эле басам. Бирок кээ бирлер ошону туура эмес ойлоп калат экен, мага лайк басты прикинь. Ошолорду укканда мен баскым келбейм. Ар бир үйдө тынччылык болсун, молчулук болсун. Үй бүлөңүздөр менен, бир туугандарыңыз менен, сүйүктүү адамыңыз менен ар дайым бирге болуңуздар. Бардыгыңыздарга чын жүрөгүмөн ден соолук каалайм. Эч качан оорубаңыздар. Ар дайым сиздер менен жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели. Анан бир нерсе айта кетейин. Мен ырымды көбүрөөк угуп туруңуздар,